Куттуктоочунун дагы өзүнүн куттуктоосу бар. Акш жылында жыйындар болуп калды. Бул эле атыбыз дагы саламын айтып барып, куттуктап коем деди. Ошондой эле шаар кеңеш төрагасы Жолобек Сагынбаевдин дагы куттуктоолору бар. Эми барганыңарда ал кишилерди алып келип, сиздерден кабыл көрүшүп көрөт. Рахмат, үй бүлөлөргө колдоо көрсөткөнүңүздөргө, ийгилик сиздердин ишиңиздерге дагы. Кыргызстаныбызда үч эм, төрт эмдер көбөйө берсин. Жакында келем бешемге дагы. Мындан кийин төртүнчү, төрт болот. Жолу менен айына жетпеген үч эм кызды жарыкка алып келди. Көп убакыт, бир жумадан ашык балдар реанимация бөлүмүндө жатты. Анан Кудайга шүгүр, жакшы балдарыбыз бүгүн чыгарып атабыз. Эми рахмат сиздерге. Биз мына атайын социалдык бөлүмүнүн башчысы, СООПунун жердин орун басары биргеликте келдик. Ошо коюп кетели, бүгүн чыгат дегениңиздерге. Эми сиздер эмгек жааматыңыздарга ийгилик каалайбыз. Канчалаган биздин наристелерди жарык дүйнөгө алып келет. Эртеңки ушу биздин келечек, баардык ата энелер ушу балдарыбыз дейбиз. Канчалаган күтөбүз. Бул канчанчы болду? Канчанчысы болот ошондо? Экинчиси. Төрт болду. Кудайым берем десе, ушундай экен, бир эле кыз бар экен. Анан вторичный бесплодие болуп, боюнда болбой жүргөн экен. 9 жылдан кийин өзү ЭКО эмес, өзү самостоятельный беременность болуп. Жакшы. Кудайга шүгүр. Жакшы. Өмүрлөр узун болсун, а? Силерге дагы ден соолук, Сиздерге рахмат. жакшылыктар болсун. Атайын кечээ угуп эле биз дагы кубандык. Ооба. Анан барып коюп көрөлү деп бүгүн атайын белектерди алып келдик. Ушу балдарга, кыздарыбызга. Эртең чыкканда кандай кылып, а? Бир аз эмнесин баягы бизден эле табыш эле алып экен, алып турушат. Чырайлуураак ошол. Бирөөбүз өзү дагы өзгөчөрөөк. Өзгөчөрөөк, ошо өзгөчөрөөк. Константин. Аппаратта жатты, экөө окшош, бири өзгөчө өзү, а? Бир тонда. Рахмат. Аттарын койдуңуз, тааныйсызбы? Разия, Алия, Асия. Рахмат сиздерге дагы. Рахмат сиздерге. Мына үй бүлөлөр. Анан дагы конверттерден эмебиз бар. Ошо балдарга коляска алып бар. Мына коесуңар. Рахмат. Сиздерге рахмат, келгениңиздерге. Сен Файза Каратаевич кызы болосуң. Ошо кечээ метрик эмесин көргөн эле Файза бар. Файзалардын турганда. Кудайым. Келишти, уже алып чыккан болгондуктан. Жок, келиши элек пока эми. Алып чыгып кетер эле биз анда. Шаарда турабыз дейт булар. Балдар айына жетпеген балдар болгон үчүн бул жерде шаарга жакыныраак. Канча жылда? 9 жылда. 9 жыл деген да. Буга чейин уулуңуз, балаңыз бар эле? Бир кызым бар, Аллага шүгүр. Экинчилери төрт кыз болду. Эми Аллага чексиз шүгүр, ушул кыздарды мага Аллахым берген үчүн. Ошол роддомдун жетекчиси Дамира Макмусаевнага чексиз рахмат. Аллага шүгүр, ошол жерден эсен аман төрөтүп, балдарымдын боорунан басып берди. Ушул роддомдун баардык жетекчилерге чоң рахмат. Алла ыраазы болсун кылган мээнеттериге. Мына азыр Кызыл калаа башчысы да алдыңызга келип отурат, бир топ мына соцзащитанын жетекчиси да айтсын да, мен да күбөлүктү да алып келиптир. Ыраазы болуп сүйүнүп атасызбы азыр? Аллага чексиз шүгүр, баардык эмгек жамаатыга рахмат, баардыгынын иштериге ийгилик.